Куаныш кыздары тагы да бийиктен көрүндү. Бул жолу Солтүстүк Казакстандык волейбол клубу өз тарыхында туңгуш рет улуттук лига командалары арасында Казакстан чемпионатында күмүш жүлдө жеңип алды. Чемпион Өскөмөндүк Азулу Алтай финалда жеңилип аруулар битиспес карсылас менен 2 матч өткөздү. Алайда экөөндө да 3-2 эсеби тиркелди. Ал үздүк үчтүктө Талдыкоргандык Жетисүү түйүндөйт. Петропавлдык волейболчуларды жаркын жеңистер менен Солтүстүк Казакстан облусунун акими Айдарбек Сапаров куттуктады. Жыл санап біздің волейболшы қыздардың тәжірибесі өсіп келеді. Былтыр біздің клуб еліміздегі үздік үштікке енген еді. Келесі жылғы маусымда ең биік тұғырдан көрінуге тілектеспін. Жеңіс құтты болсын.